Ассаляму алейкум рахматуллахи ва баракатуху! Баарыңар кош келдиңиздер менин каналыма. Менин атым Курмангазы жана бул канал араб тилин үйрөнүү тууралуу канал. Мен силерге азыр өзүмдүн жеке автордук курсумду сунуштагым келип турат. Бул курс жөн даярдалган эмес, бул курс менин өзүмдүн жеке проблемаларым болуп, өзүм окуп жатканда жана кийин окуучуларымды окутуп жатканда дагы бир проблемалар болгон. Ал кандай проблема? Ал проблема: адамдар окуган, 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 убакыттарын кетирген, акчасын кетирген, бирок жыйынтыкта натыйжа алсыз болгон. Эмне себептен алсыз болгон? Ооба, алар эрежелерди билет, баарын билет, бирок сүйлөшө албайт. Бир элементарно бир «Эмне кылып атасың?», «Эмне жеп жатасың?», «Эмне ичип жатасың?» деген суроолорго жооп бере албачу да адамдар. И мен дагы башында ошол проблемага жолуккам. Ошол себептен бул курс ойлонуп табылган. Эгерде сизде ошондой бир көйгөйлөр болсо, анда бул сизге эң ылайыктуу курстардын бири болот. Эми бул курс кимдерге арналган экендигин жазып кеткен бул жерде. Эгерде сиз араб тамгаларын билсеңиз, бирок сүйлөй албай жүрсөңүз, анда бул курс силер үчүн да. Жана бул курс кимге арналат дагы? Араб тилин үйрөнө баштаган, бирок бир деңгээлде туруп калган да, өспөй калган. Экинчи, араб тилин окуганда көп убакыт короткон адамдар, бирок эркин сүйлөй албаган. Мен андай адамдарды көрүп жүрөм жана мага өзүмдүн жеке сабактарыма жазылгандар дагы бар. Андан кийин эрежелерди билет адамдар, мисалы, мединский курс жана башка китептерди окуган, бирок сүйлөшкөнгө келгенде такалат, коркот, сүйлөшө албайт. Ошондой адамдарга арналган курс. Жана жалпы эле арабчаны сүйлөшкүсү келгендерге арналган курс. Бул жерде кандай өтүлөт сабактар? Бул жерде грамматика өтүлбөйт, бизде диалогдор болот, зарыл болгон, өзгөчө зарыл болгон сөздөр менен, сөздөрдөн гана жана практика болот. Биринчи сабактан гана сиз арабча дароо сүйлөгөндү баштай аласыз. Эми бул курс сизге эмне берет? Аягында жыйынтыгы кандай болот? Сиз азыр сүйлөй албай жатсаңыз, сизде трансформация болот дагы, сиз сүйлөп каласыз. Эгерде жаңылып сүйлөсөңүз, сиз жаңылып сүйлөгөндөн коркпой, ишенимдүү сүйлөп каласыз. Себеби жаңылбай сүйлөө өзү мүмкүн эмес нерсе да, тек гана ошол жаңылууну азайтыш керек. Окуган, бирок жыйынтыгы жок десеңиз, акырында сиз прогрессти көрөсүз да. Биринчи сабактан баштап сиз прогресс көрө аласыз өзүңүздүн сабактарда, иншалла, эгерде мен айткан нерселерди эле кылып, үй тапшырмаларды аткарып турсаңар эле. Жана кандай пикирге барасыз? Эң аягында сиз мындай ойго келесиз: араб тили бул кыйын эмес, бул өтө жеткиликтүү, керек болсо эң жеткиликтүү тил экенин түшүнөсүз да. Биздин кыргыз тили же орус тилге караганда дагы жеңил экенин байкайсыз өзүңүз жана сиз ошол араб тили менен сүйлөшө аласыз. Демек, эгер сиз ушул презентацияны көрүп атсаңыз, анда мен сизге ушул курсту аягына чейин өтүп, окуп, үйрөнүп алганды насыхат кылам. Баракалла фикум. Эми курска киргизели. Курстар тууралуу кийинки видеолордо болот, иншалла.